Кечээ күнү Жогорку Кеңештин депутаты Бакыт Төрөбаев жалпы жыйында 1-январдан баштап кирген жаңы кодекстер жана мигранттардын маселесин бүгүнкү жыйында көтөрүүнү сунуштап чыккан. Буга байланыштуу бүгүн өкмөт мүчөлөрү жалпы жыйынга чогулуп, анда Жеңиш Разаков жаңы кодекстер боюнча баяндама жасады. Бирок өкмөт мүчөлөрү ошол эле учурда мигранттардын маселеси боюнча бир катар суроолорго даярданып келүү талап болчу. Бирок буга өкмөт мүчөлөрү негедир даяр эмес келишкен. Мындан улам жалпы жыйындын жүрүшүндө бир катар депутаттар буга нааразы болушту. Анткени учурда мигранттардын маселеси боюнча митинг жүрүп жатат. Миграциялык саясат жөнүндө дагы сөз кылганбыз. Ушул боюнча эч кандай маалымат берилбеди. Ал экинчи аны бөлөк карайбызбы, урматтуу коллегалар? Айтылган өкмөткө ушундай маселелер каралат деп. Мына азыр өкмөт өзү айтып калды, бирок Жеңиш Барпеевич, Алтынай Сейитбековна, мына сиз Жеңиш Барпеевич маалыматты бердиңиз, бирок ушул миграция боюнча да маалымат берип койсоңуздар болмок. Анда саат 2:00 суранышып атат, 2:00 келип маалымат берсек деп. Искаков Саматович, кандай дейсиз? Миграция боюнча. Коом ар кандай жарандар болот. Мисалы үчүн азыр митинг болуп атат, саны адамдын көп болбосо деле чоң көйгөйдү коюп атат да. Биздин элибиз кыйналып аткан учурунда, жумуш таппаган учурунда биз чет мамлекеттен ишкерлерди алып киргенибиз кандай болуп атат деген. Ошондуктан миграцияны эгерде өкмөт сиз айткандай мен сунушту айтар элем, түштөн кийинге которсок маалымат толук даярданып келгенде ошондо ийгиликтүү болот да. Алдын ала тапшырма берилди, ушундай маалымат даярданып келгиле деп. Анан бул маалыматты тааныштыңарбы, таанышкан жоксуңарбы, координацияны ким кылат? Көптөрүм ошол жерде көздөрүнөн көрүп турамбы, даярданбай келишти. Эмне маселе менен келгенин билбей отурат. Азыр суроо берсек баары тең такталат. Макул деп айтасыздар. Даярданып келбейсиңерби? Дастан Артисбекович, миграция боюнча маселе кечээ Бакыт Эргешович көтөргөндөн пайда болгон жок да. Миграция боюнча маселе 2 айдан бери Кыргызстанда эң актуалдуу маселе болуп атпайбы? Кыргыздын кыздары 60 000 кыргыз аялдары Кытайга турмушка чыгыптыр. Эртең алар бирден төрөсө 120 анан 180 000 болуп кетет деп митинг болуп атпайбы бирде? Анан өкмөт айтат да биз даярданган жок да. 2 айдан бери эмне кылып жүрүп өкмөт? Суроого жооп таппай. Анда митингке жооп бербейсиңерби? Эл эмнеге митингке чыгып атат бүгүн? Кыргызстанды Кытайлар каптап кетти деп кыргыз менен Кытай мамлекетинин ортосунда кырдаалды кырчыта турган саясатчылар болуп атпайбы? А силер жооңар жок отурсуңар. Силер эмне президент саясатына каршы деп атасыңарбы өкмөт? Жообуз жок дейсиңер. Кана миграция башчысы? Жок. Кана башкы прокурор? Кана соттор? Жок. Мына ушинтип отуруп өлкөнү силер чайпалта турган болдуңар. Жооңар жок келдиңер. Эчтекеңер жок келдиңер. Туура айтат Иса Шейшенкулович. Көзүңөр жылтырап отурат. Азыр бир суроого жооп бере албайсыңар. А эл эмне болуп атат? Жаңы жылдан бери жагымсыз жагдайлар күнүгө каптап атат. Мына азыр Асаганы киргизгенге араң отурасыңар. Эмне кылаарыңарды билбей өлүмтүк болуп. А бүгүн миграция боюнча даяр эмеспиз. Биз келип баяндамабыз, силердин баяндамаңар жокпу? Биз каяктан суроо беребиз? Силердин баяндамаңарды негизде суроо беребиз да. Силер кандай даярдык бар? Алар көчөдөгүлөр каяктан алды? Канча миң жаран бар экенин статистиканы кимден алышты алар? Биз аларга эмнеден жооп беребиз? Азыр алар бияка келсе ким чыгат? Силер чыкпайсыңар. Биз чыгабыз депутаттар. Айтабыз моундай экен деп. Өкмөттүн жообу жок экен деп. Миграция башчысы да жок экен деп. Уят. Жоопкерчилигин караш керек Дастан Артисбекович. Эмне үчүн миграция башчысы жок? Эмне үчүн даяр эмес? 8 жылдын ичинде 60 000 жаран кыргыздын жаранын алды 8 жылдын ичинде. Эгерде андай эмес болсо андай эмес деп. Баягы 10 000 деген маалымат туура эмес деп жооптуу адамдар жоопкерчилик менен улуу трибунадан айтып койсо ошондо туура болот эле да. Ошо 2-3 айдан бери ушул маалыматты эч ким айтпай эле. Эки эле сүйлөм. 2017-жылы 11 500 адам кирген болсо 2018-жылы 9 500 тенденция к снижению кетип атабы же көбөйүп атабы? Ошону айтып коюш керек. Эмне эки сүйлөмдү айта албайт? Дагы эмнени даярданыш керек 2 саат 2:00 чейин? Же бул маалымат жокпу? Мен кечээ комитетти өткөрүп атканда вторник күнү Кытайдын элчисин дайындап атканда ушуну так кесе айтканбыз. Эмне үчүн ушундай маалыматтарды бербейсиңер өкмөт? Же силер ушундай митинг болгонго кызыктар болуп атасыңарбы? Бар маалыматпы, так маалыматпы айтпайсыңарбы расмий түрдө? Эгерде так эмес болсо так эмес деп айткыланды.